3 жылдан берки аралыкта Россия Федерациясынын аймагында иш жүргүзүп жаткан мигранттардын профсоюз уюму миңдеген мигранттардын укугун коргоп берип, эмгек акысын ала албай жаткандарга 20 миллион рубльдан ашык акчасын сот аркылуу өндүрүп берген. Эми жакында Кыргызстандын Москвадагы элчилиги менен тыгыз кызматташып, чет жерде жүргөн мекендештерибизге укуктук жактан акысыз жардам бере турган ыкчам байланыш кызматын киргизгени жатат. Кененирээк кезектеги сюжетте кабарчыбыз айтып берет. И большая часть не имеет трудовых договоров. Россия Федерациясынын аймагында иштеп жүргөн мекендеш мигранттар укугун билбегенден улам маянасын учурунда ала албай кыйналышат. Мындан улам орто карачы болуп мигранттардын профсоюздук коомдук бирикмеси түшө калып жүрөт. 3 жыл аралыгында бул уюм миңдеген мигранттардын арызын кабыл алып, 20 миллион сомдук каласасын алып берген. Биз атайын Москвага 2 юристти отургуздук. Бирөө жанагы укуктук жардам берет, экинчи жалаң сот жана следственный органдарда жардам берет да. Анан эң көп азыр бизде кайрылуулар ошол мен айлык акымды бербей койду, убагында бербеди, бөлүп берди, анан иштен кетирди, штраф салды деген ошондой менен бизге ошол силер байкагандай бүгүнкү иш-чарада 11 миңден ашык мигрант кайрылды. Анын ичинен биз ошол 20 миллион рубльдык ошол 953 мигрантка айлык акыны алып бердик. Мигранттардын профсоюз уюму азыр укуктук жактан жардам берген ишмердүүлүгүн өздөрүнө катталган мекендештерибиздин каражатына таянып жүргүзүп жатат. Мүчө болуп келгендердин саны азыр 5,5 миңден ашып, жылына 350 сомдон мүчөлүк акы төлөшөт. Ошол биздин юристтер дагы, анан кызматкерлер, активисттер деги жалаң мүчөлүк акыга иштешет да. Улар жардам баары бекер, акысыз. Биз бүт социалдык баракчаларда бар, биздин сайтыбыз бар. Дайыма кайрылса болот. Жакында биз Россия Федерацияда Кыргыздын элчилигинин ичинен жанагы горячая линия ошол укуктук жардам алсын деп ачабыз, ал дагы акысыз болот. Жыйынга чогулгандардын айтымында мигранттарга жардам берүү жагынан мамлекеттик органдарга караганда ар дайым коомдук уюмдар алдыда жүрөт. Уюшкандыгы, чечим кабыл ала билип, ыкчам аракеттенгени жагынан дагы бир топ артыкчылыкка ээ. Укуктук жактан коргоону мына ачык айтканда азыр коомдук уюмдар эле чырылдап көтөрүп келатпайбы? Мына чындыгында бул миграция маселесине биринчилерден болуп коңгуроо какканда коомдук уюмдар. Анан бул жерде азыр негизги маселе ушул коомдук уюмдардын башын кошуп, анан бир мындай бирдиктүү бир камкордук мамилесин иштеп чыгуу азыр зарыл болуп турат да. Мигранттарга укуктук жактан жардам берген коомдук уюмдар биргелешип, мектеп окуучуларынын укуктук жактан сабаттуулугун жогорулатуу үчүн атайын окуу модулун иштеп чыккан. Анда миграция деген эмне? Мыйзамга таянып иш жүргүзүү жана эгерде тышка чыкканга туура келсе эмнеге даяр болуш керек? Укуктарды билүүдөн тышкары дагы кандай мүмкүнчүлүктөрдү пайдалануу зарыл деген кеп-кеңештер камтылган. Универсальность этого модуля заключается в том, что бул модулдун универсалдуулугу ушунда. Муну окуу материалы гана эмес, укуктук сабаттуулукка үйрөткөн керектүү колдонмо катары бардык жерде пайдаланса болот. Биз иштеп жаткан модуль билим берүүчү мекемелерде гана эмес, айыл жериндеги семинар, тренингтерде дагы ийгиликтүү колдонулуп келе жатканына күбө болдук. Демек, элдин калың катмарына пайдасын тийгизип жатат деп ишенебиз. Статистикага таянсак, ушул учурда чет жерде миллиондон ашык мекендештерибиз эмгек мигрантын айланып жан багып жүрүшөт. Бириккен Улуттар уюмунун сунушунан кийин жыл сайын 18 декабрда мигранттын эл аралык күнү белгиленип жүрөт. Тариел Чуңгулов, Азамат Жапаков, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.